Урматтуу коллегалар, акыркы убакта конституцияга өзгөртүү киргизүү жөнүндө көп сөздөр болуп жатат. Мен баш мыйзамга киргизүүгө, өзгөртүү киргизүүгө каршымын. Ошол эмне үчүн каршы экенимди бир эки ооз айтып кетейин деп чечтим. Эгемендүүлүк алгандан бери конституцияны биз көп эле жолу өзгөрттүк, тогуз жолу өзгөртүпбүз. Дайым бийлик өзүнүн рычагын күчтөндүрүш үчүн өзгөртүп келген. Ошонун негизинде эки жолу революция болду. Азыр дагы конституцияга өзгөртөбүз деген күчтөр чыгып атат. Бул таптакыр туура эмес деп ойлойм. Бүгүнкү бийликте отурган парламент, өкмөт, президент баардыгы конституцияны өзгөртпөшүбүз керек, ушул конституцияны иштетишибиз керек деген аракет болуп атат. Буга эл добушун берген, элдин берген добушун дагы биз сыйлашыбыз керек. Парламентке аябай чоң укук берилген. 74-беренеде Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктары аябай көп берилген, буну баарыбыз жакшы билебиз. Ошол эле мезгилде Жогорку Кеңеш бюджетти кабыл алууда чоң биздин укугубуз бар. Ошол кабыл алган бюджетти президент өзгөртүүсүз кол коюп атат. Биз ар бир мамлекеттик ишкананы, мамлекетте кандай иш жүрүп атканын ушул бюджет менен контроль кылып, кыскартып, көбөйтүп эме жасасак, иш жасасак болот. Буга бизге эч ким тоскоол болгон жок, биз өзүбүздүн чабалдыгыбызда болуп атат. Парламенттик 80 жылдыгында конференцияда легендарный парламенттин төрагасы Медеткан Шеримкулович айтты эле, ошол сөздү мен дагы кубаттагым келип турат. Бул конституцияны терең иликтеп, жакшылап ишке киргизип, буга өзгөртүүгө биз шашылбашыбыз керек деген. Ошондуктан биз ушул конституцияны өзгөртөбүз деген күчтөргө айтып коюшубуз, элди дүрбөтүүнүн кереги жок. Биз болгон бүгүнкү конституцияны иштетип алышыбыз керек. И биздин багыт парламент деп тандагандан кийин ушул багытта биз иш жүргүзүшүбүз керек. Келечек сөзсүз ушу парламенттик башкаруу менен өнүгүшүнү эч талашсыз.